Урматтуу замандаштар, бул бүгүнкү иш-чара ушу чет өлкөдө эмгектенген биздин эмгек мигранттарыбыздын, биздин мекендештер, журтташтар, замандаштарыбыздын көйгөйлөрүн жалпы коомчулукка, өзгөчө мамлекеттик бийлик өкүлдөрүнө жеткирели деген максатта аянча түздүк. Мына бул акцияга кайдыгер карабастан алыстан жолартып келген биздин бир туугандарга мен рахматымды айтам. Анан күндүн ысыгына карабай, убакыттын тардыгына карабай ушул жерде колдоо көрсөтүп келген жалпы журт сиздерге мен таасим этем, рахматымды айтам. Эми тилекке каршы биз мигранттарды эки гана учурда эстейбиз. Бул шайлоо болгондо, алар акча которгондо. Шайлоонун алдында жана шайлоо күнү бардык саясий күчтөр мамлекеттерди, шаарларды кыдырып мигранттарды даңазалайбыз. Алар акча которгондо экономиканы көтөрүп берип атат деп биз алар менен мактанабыз. Кандай жагымсыз нерсе. Өз сөзүмдө жалпы миграциялык агым эмне үчүн бар дегенге кыска токтолгум келет. Бүгүн жумушчу күчтөрдүн миграциясы дүйнөлүк экономиканын өнүгүүсүнүн негизги фактору болуп калды. Алып келсек, батыш Европа өлкөлөрүндө ушу чет жактан келген же мигранттар жумушчу күчтүн 10-15% түзөт экен. Канада, Америка Кошмо Штаттарында 18% түзөт экен. Ал эми Перс булуңда араб мамлекеттеринде 40%дан 9%га чейин жумушчу күчтөрдүн мигранттар түзүп атат. Евразияда 20%. Мына Дүйнөлүк банктын жетектөөчү экономисти Суткар Шаниканагара жайткан, эмгек мигранттарынын Россиянын экономикасына тийгизген таасири ички дүн өндүрүмүн 5-10%га чейин берет деп. Ал эми биздин эмгек мигранттарыбыздын которгон каражаттын негизинде ички дүн өндүрүмдүн 35% берип келет. Ооба, мигранттар экономиканы кармап келет деп мактанабыз. Бирок алардын жеке турмушундагы мына азыр айтып берген маселелерди унутпашыбыз керек да. Миграция айынан жүздөгөн, миңдеген үй бүлөлөр талкаланууда. Бүгүн Кыргызстандан миграция айынан 277 000 бала ата энесинин кароосунан калды. Жалпы балдардын 4% эки ата энесинен сыртка чыгып кеткен, 12% ата эненин бирөө сыртка чыгып кеткен. Мына жерде оюнчуктарды көрүп атасыздар, жатып турган. Мына бул оюнчуктар кичинекей ымыркай балдардын талкаланган тагдырлары дегендин белгиси. 2011-жылдан бүгүнкү күнгө чейин чет жакта төрөлүп ташталган 98 ымыркайдын ымыркай өлкөгө алынып келинди. 3дөн бири асырап алынса, жарымынан азы өз жакындарын тапты, калгандары балдар үйүндө. Биз таң калабыз го, эмне үчүн балдар үйү менен карылар үйү толду деп. Көбүнесе ушул мигранттардын балдары жана ата энеси болуп атпайбы? Мына былтыр 1363 жашы жетилик өспүрүмдөргө карата кылмыштар катталган экен. Мына мунун көбү мигранттардын балдары. Анан биз балдар биздин келечек дейбиз. А кандай келечек күтөт? Кыргызстандын эмгекке жарандуу экономикалык активдүү калкынын 20% бүгүн сыртка чыгып кетти. Чыгып кеткен 20%дын 70% жаштар түзөт. 70%дин жарымынан көбү жогорку же атайын билими жок. Алардын келечеги эмне болот? Мына жана атайын Москвадан келген Азамат мырза жакшы сөз айтты. Миграциялык концепция деги барбы? Эртең келечекте эмне болот? Бизди эмне күтөт деген маселеге ким жооп берет? Анан Толкунбай аке, мен рахматымды айтам. Мына бул киши өзү мигрант, өзү эмгектенет, бирок убакыттын тардыгына карабай мигрант деген билесиздер, ар бир мүнөт саналуу. Мына жүк 200 маселесин көтөрүп келди. Урматтуу агайын туугандар, жылына бир гана Россиядан 350-ден 450 чейин сөөк келет. Аларды алып келиш абдан оор. Мамлекеттен компенсация төлөнөт. 2011-ден бүгүнкү күнгө чейин 20 000 сом коротулуптур. Болгону 20% жараптыр. Мына өзбек мамлекети, Өзбекстан коңшу мамлекетибиз, мигранттар фондун түздү, 26 000 доллар салып коюшту. Алар жүк 200 маселесин ким каза болсо
Тул эмне мамлекет алып келет деп кепилдик берди. А биз акчалар кайда? А бардыгыбыз билебиз кайда экенин аны мына толкун эке айтты. Сөзүмдүн акырында мына күн ысыкта болуп атат, көп кармабайын. Айтарым ардактуу биздин мекендештер, сырттан кеттенген жердештер, ар бириңиздердин эмгегиңиздер бааланышы керек. Ар бириңиздердин эмгеги бааланып, укугуңуздар корголушу керек. Силердин үнүңөр бийлик өкүлдөрүнө, элге, жалпы коомчулукка жетиши керек. Биз Кудай буюрса буга чейин колдоп келгенбиз, мындан кийин да колдой беребиз. Биз үчүн мамлекеттин ар бир жаранынын ден соолугу, амандыгы маанилүү жана баалуу. Биз сиздер үчүн күрөшкөнбүз жана күрөшө беребиз. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Эми азыр уруксат берсеңиздер, бул программадан тышкары болуп атат. Мына журналисттер дагы сурап атпайбы? Депутаттар дагы бирөө билип билбей, бирөө таанып тааныбай, угуп укмаксан болуп жүк 200 боюнча маселени бурганга аракет кылгандар бар. Мына айтып берсинчи өзү. Апа, Гүлүп апа 4 жыл мурун өзүнүн кызын жоготкон. Сөөгүн алып келе албай кыйналган. Мына ушунун арманын уккулачы. Өйдө жакта, ылдый жакта тургандар уккулачы мигранттардын үнүн. Мына жерде эже келди, кечөө бөлөсүн жоготкон экен. Акча чогултуп жүрөт. Ким алып келет сөөгүн деп? Билесиздер, социалдык түйүндөрдө сөөктөрдү чыгарып алып, акча издеңиз, жеткиргенге жардам бергиле дегендер бар. Азыр кыскача бир убакыт бөлсөк, мына эки энеби сүйлөсө, анан менин бир өтүнүчүм бар. Атайы конок болуп келген Жогорку Кеңештин депутаты урматтуу Улмет Насырханович, сизге рахматымды айтам. Ушунча мигранттарды зар кылбай, ушул жерде күнгө какталып, үнү угулбай калбасын дей, мына келип берди, сизге рахмат. Анан жыйынтыктап Улмет Насырханович өзүнүн сөзүн айтат болуш керек. Рахмат. Биз атайын ушул жүк 200 маселесин чечүү максатында 40 000 кол топтогонбуз. Мына эки коробкада 40 000 кол топтолгон. Биз ушу бүгүн тапшырып берели деди керек, бирок 5 күндөн кийин парламент жалпы каникулга кетет экен. 2 ай унтулуп калат, ошон үчүн эгер макул десеңиз, Улмет Насырханович, күзгө чейин биз улантабыз, бул колду күнөйтөбүз, ушул курам менен барып парламентте өткөрүп беребиз. Анан сөз берердин алдында бир нерсени айткым келип атат. Мына депутат турган кезде биз бийлик ойлоно турган учур келди. Эмнени? Балдарды төрөп, аларга тарбия берип, мектепте окутуп, жогорку окуу жайды бүтүрүп, каражатты коротуп, колдо турган алтынды бөтөн жерге берип атабыз. Мына айтабыз го, өлкөдөн чыккан кен байлык алтындар чыгып атат деп. Мындан өткөн алтын жок го, бул тирүү адамдар да. Мына бул кылмыш деп эсептейбиз. Бул кылымдын кылмышы. Муну токтотушубуз керек. Буга жардам берип, жок дегенде ушу жүргөн мекендештердин шартын оңдоп түздөшүбүз керек. Азыр эми сөздү апага берсек. Эми биякта эки энени чыгарган себеби ушу жакындарын жоготкон реалдуу проблема бар. Мына мындай жерге мамлекет көңүл буруш керек. Ар кимди ар кайсы жерге чуркатпай, акча суратпай мамлекет сөөктөрдү алып келиш керек деген нерсени койдук. Эң эле жөнөкөй, жылына 100 сомго камсыздандырат экенбиз жылына. Ошону 3 жылга көбөйтсөк 300 эле сом экен өмүрдү камсыздандырган. 700 000 адамды кошо турган болсок 210 миллион сом топтойт экенбиз. Мына ошону 100 жылда келген сөөк миңге жетет экен. Ошого бөлө турган болсок, бул жалпысынан ар бир каза болгондун жакынына 150 000 250 000 сом берет экенбиз. Эми урматтуу агайын туугандар, ушу менен биз сөзүбүздү жыйынтыктайбыз, калганын модераторго беребиз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Чоң рахмат.